показывать какую-то правду, которая разоблачает их. Они тоже подают иски на нас. Не мешайте тоже проходим, давайте здесь будем собираться. Бізге реформа керек! Бізге реформа керек! Фейковый аккаунттар менен күрөшүп атабыз дейт. Бул чындыкка туура келбейт. Себеби фейковый аккаунтты жапканга техника жактан жаба албайт. Ошондуктан үйүңө берде Кыргызстанда жашаган сайттардын кожоюндары, берде Кыргызстанда жашаган социалдык тармактардын аккаунттун кожоюндары гана бул мыйзам менен жооптук алат да. Үйүнө келип, мына менин Маданият министрлигинин чечими бар, өзүңүн сайтыңы, өзүңүн аккаунтуңду жап деп мажбурлайт. Биз бүгүн Кыргызстандагы болуп аткан процесстер, жараяндар бардык нерсе элдин, коомдун, жарандын пайдасына эмес, бийликтин ыраазычылыгы тегерегинде болуп калды да. Баягы тапшырма менен ошол ак үй, көк үйдүн баягы суранычы менен же талабы менен жашап калды да. Бүгүн биз парламенттик өлкө болсок, парламент тескерисинче жаранга, коомго анын өнүгүүсүнө камсыздалган чечимдерди кабыл алыш керек эле да. Анын турмушун жеңилдеткен, жашоосун алдыга сүрөгөн чечимдерди кабыл алыш керек. Бүгүн тескерисинче абдан акылга сыйбаган нерселер болуп атат. Жарандын жашоосун оордоткон, турмушун оордоткон, көбөйткөн, анан жаранды кыскан, Кыргызстанды артка таштаган мыйзамдар, демилгелер аябай тездик менен, аябай чечкиндүүлүк менен кабыл алынуусу бул мен муну логика менен деле түшүндүрүү мүмкүн эмес да. Бүгүн интернет булактарында бизге тыюу салса сүйлөгөнгө, эртең мынтип чыгып сөз айтканга да тыюу салышат. Андан алыс болбой калабыз. Сөз эркиндиги! Гүлшат кетсин! Мораторий законго! Так, всем спасибо, то, что вы выступаете против этого законопроекта. Он очень опасен для нашей страны. Почему я так считаю? Потому что завтра они будут определять, что есть правда, а что есть ложь. И это очень опасно. Поэтому те, кто в онлайн-режиме, те, кто сейчас пришел сюда, кто поддерживает отклонение этого законопроекта, я всем вам благодарен. Чон рахмат силерге. Сегодня этот законопроект будет рассматриваться у нас в парламенте, и я думаю, что некоторые мои коллеги уже поменяют мнение. Я надеюсь на это, но, по крайней мере, вы увидите это по результатам голосования. Этот закон опасен тем, что завтра то, что вы скажете, это может оказаться ложным. А то, что будут говорить нам, это будет только правдой. Вот и все. Завтра любой коррупционер может командовать в Министерстве культуры и говорить, что нужно заблокировать, а что можно разрешить. Вот этим это опасно. Этих врагов народа не побоитесь, но в течение